super infogestinin tam dosu boyunca 2013 yıldır super ırçı ayımı namının iyisi. Irçı Çolponay bugün 26 dekabr sport ordosunda. Özünün alğaçıqı Do Plus Fa degen atalıştağı jeke konsertin belgülü alında turat. Andıktan ırçının jeke konserti başkalardan innesminin özgüçülünün. Bunu aldı da sizlerminin birge kübe bolmakçıyoruz. Көп жылдан бери сурап жүрүшөт, качан жеке концертин бересиң деп тажатма суроолордун бири болчу. Анан мен дайыма жооп берчүмүн, биздин концерттерди көрүп жүрөм, анан ушундай концерт эми бергим деле келбейт, кандайдыр бир оригиналдуу сонун концерт бергим келет деп дайыма жооп берчүмүн. Анан азыр убактысы келди деп ойлойм. Бир айдын ичинде ушул концертти даярдап, стереотиптерден алыстап, сахнанын жасалгасын дагы башкача ара кылып, ырларды дагы эмтип ар бир ыр сайын алып баруучу чыгып ушул чыгат дегени жок. Кандайдыр бир мындай нон-стопом кеткен концерт берели деген ой менен жасадык. Эки кабаттан турган сахнанын кооздугу чынында эле көздүн жоосун алат. Мындай өзгөчөлүктү күтпөгөн эл эки жакка көз чаптырып, суктанып бүткүч эле сахнанын көшөгөсү ачылып, Do Plus Fa тасмасында баш каармандын образын жараткан. Тамашоочу Самат Эркинбеков менен Эмиль Эсаналиев чыга келишти. Алдында такыр толкундануу болгон жок негедир. Баары эле сурап атышты да, толкундануп атасың, кандай уктаган жоксуңбу кече күнү депчи. Болсо жок, жакшы эле уктадым. Тамак чай албай атасыңбы, ичиң кечтикке өтпөй атабы десең, жок, жакшы эле жеп алдым тамак деп эле жүрдүм. Анан концерттин алдында ошо полициянын артында турганда абдан толкунданат болушум керек десем, могу баары ооба деп атышкан. Анан бирок такыр толкундануу негедир болгон жок. Чыгып эле эми эч качан ушул кандай десем жандуу ырдаганда эми эң бир сонун ырахат аласың сахнада туруп. Анан мындай сахнада турганда ушул мени укканы келишти, менин көрөрмандарым деп эми ушунчалык ырахаттанып ырдадым. Oh.
супер концерттен эле айтып кеткем, ушул наам мен үчүн аванс болсун деп, концертиме келсеңер, жеке концертиме жанды үн менен ырдап, далилдейм деп, мен үчүн бул абдан чоң стимул болду ушул наам. Эми эмки жылы дагы ушул наамды дагы алыш үчүн көп эмгектенем. Эрчинин жаңы тигилген сар кечи кийимдери, артында коштоп турган музыкалык аспаптар, бийчилер эле эмес. Чолпон Айдыкуттуктап келген шоу-бизнес өкүлдөрү да сахнанын көркүн ачып, концертти шаңга бөлөштү. Yeah.
чек баяста, сүйүм сага чексиз. Да, кол чылдыр. Салам достор, биз дүнөр чексиз сүйгөн кишилер кандай? Атайын куттуктап келдик. Себеби алгачкы концерти толкунданып, жатат ошондуктан кичине болсо дагы коштоп, колдоп дегендей. Өзүбүздүн квартетибиз да бар болчу, кыздын ыры деген ошо, чогуу кундуз, Назгүл анан Чолпонай болуп урдадык. Сиздин куттуктооңуз. Мен биздин ушул коллегабызды Чолпонайды чын жүрөктөн бүгүнкү чоң шоу супер концерти менен куттуктаймын. Чолпонайга чоң ийгиликтерди каалайм. Мындан дагы бийик ийгиликтерге жетише берсин. Таңшыган үнү менен таң калдырган назгүлдү кыз бар экен. Таңшандырган кымчарын кылжыбыз бар. Кыйрат чекиси бар пехомбузда. Чолпонайды мен эми мага чейин эле Чолпонай чыгып келген. Кылым деген группа болчу, э?
Эрнесин Металиев анан да балдар болуп. Бирок ушул Чолпонайдын кичинесинен эле баягы билебиз, көрүп жүргөнбүз, хордордап жүргөн абдан таланттуубуз. Эң негизгиси биздин чыгармачылык чөйрөдө өзүнүн адамгерчилиги менен баягы эрудициясы менен абдан баягы чоң авторитетке ээ. Ошондуктан мен ойлойм, Чолпонайдын бүгүнкү эмгеги баардыгына жагып отурат, сонун концерт болуп атат. Чолпонай мен биринчиден эң жакын курбум. Мен эми Чолпонайды аябай оригиналдуу ырчылардын бири деп эсептейм. Бишкек барбызбы?
Хотелось бы посвятить следующую песню. Называется она про детство, называется «Балалык». Итак, встречайте, на сцене детский образцовый театрализованный детский хор «Акшола». Концерт күтүүсүз белек болду негизи абдан толкундан аткам канча келет экен келишеби же келишпеби депчи анан кийин залды толуп турганын көрүп эле абдан кубандым мен үчүн бул чоң белек болду. Oh,
Чолпонай 2-нчи класстан тарта Акшоло балдар хорунда тарбияланып, өспүрүм кезинде кылым тобунун ырчысы болуп такшалган. Учурда аны бардыгы жеке ырчыкенин билет. Мына азгы аткарылып жаткан чыгарма менен Чолпонайдын жеке концерти жыйынтыкталмакчы.